Mart ayının başında Ak Süt İşkanası sütün litrine bolgon baasın 20 somdan 16 somga düşürüü hareketin gördü. İşkananın bunday hareketine karşılığın bildirgen Sokluk, Moskva, Jayıl rayonunun turgundarı, fermerleri karşılık mitingin ötkörüştü. Oşol ele kezde bazarlarda, dükkönde nak süt 35 somdan litre. Al emi kayra işletilgen süt 50 somdan 80 somga çeyin satılıp jattı. Kün mayektin bugünkü çıkarılışında uşul masale kandayça çeçilgen degen süt öndürü anın kelecegi turalı talkuu kurabız. Körsötüünün konogu Айылчар жана мелиорация министринин орун басары Эркинбек Чодоев. Ушул суроолорго жооп бере саламатсызбы? Көрсөтүүнү мен Кылычбек Мурзалиев алып барам. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн күн маектин бүгүнкү чыгарылышында сүт азыктарын өндүрүү, аны кайра иштетүү, экспорттоо темасында гана сөз кылабыз. Ушул багытта гана суроолорду берсеңиздер, эгерде сиздерде кызыктуу суроолор же болсо чечилбей жаткан маселелер болсо 67 11 41 телефонуна чалып же 8060 кыска номерине SMS жөнөтүп сурооңуздарды белгилесеңиздер болот. Көрсөтүүнүн башталышында ушул Ак Сүт ишканасы менен сүт өндүргөн жергиликтүү калктын ортосундагы пикир келишпестик туурасында кыска сюжетибиз бар эле. Ошол сюжетти көрсөтсө, ал сюжетибиз орус тилинде даярдалган, анткени баарына жеткиликтүү түшүнүктүү болсун деген ойдо ушул орус тилинде тартуулап отурабыз. Алгач ушул сюжетти көрөлү, анан маегибизди улантабыз. Работы нет, мы только скотиной занимаемся. Больше же нету работы. С шумом и возмущениями люди сел Маловодное, Кызылту, Карасакал, Беловодская, Петровка, Московского и Джейльского районов вышли на митинг выразить свой протест против резкого снижения цен на молоко в деревнях. Нет. А мы себя прокормим, а нет. Вы вот чем себя прокормите? Нет. Вся остальная Киргизия, вот город. Если так вот сельское население сейчас решит, скажет, то мы себя прокормим. А вы что будете кушать? Вы что? Люди сетуют, что раньше перекупщики покупали у них молоко по 20 сомов, сейчас же цена упала до 16 сомов за литр. А те, у кого одна-две коровы, сдают и того меньше, по 12 сомов. И это не предел. По прогнозам скупщиков, цена может упасть и еще ниже. Не хотите по этой цене? Делайте, что хотите. Лейте на улицу, куда хотите. Я же говорю, мы так подумали, может, мы соберем молоко, приедем к Белому дому нашему в Беловодске там. К администрации. Тротуары помоем. Молоко дешевеет, а корм для коров дорожает. Нынче тюк сена на рынке стоит 200 сомов. Первооткрыватель земельных реформ Кыргызстана и СНГ Аграфена Лимарева занимается разведением крупнорогатого скота много лет. Но такой ситуации, что сейчас, она не припоминает. Вот где у меня ячмень был. А сейчас посмотрите, сколько его осталось. Его нету уже. Вот три мешка. И что это для птицы оставляю, а чтоб теляткам подать и коровам мамам дать, которые деньги делают, нечего. У бабушки 11 дойных коров, которых каждый день необходимо накормить. Она уже взяла в долг сена на 23 тысячи сомов и отрубей на 13 тысяч. А Графена Матвеевна говорит, что этого ей хватит всего на неделю. А что будет потом, она не знает. В долг взяла, сена в долг взяла, отруби в долг взяла на неделю. Рассчитываться. Уже у молочницы сама прошу, дай, пожалуйста, до апреля месяца еще 10 тысяч. Местные жители все молоко сдают перекупщикам, которые отвозят его на маслозавод Аксют. Жители пытались сдать молоко на завод сами, но в пункте приема молоко у них не приняли. Говорю, ну я свои 200 привезу, мне тоже же будет выгодно. Нет, вот пусть мой сын у вас забирает. Почему? У нее, у самой этой, которая там сидит. У нее лаборантка, у нее сын, оказывается, сборщик. Почему молоко берут только у перекупщиков? С этим вопросом мы решили обратиться к администрации завода. При входе в здание охранник дал нам номер замдиректора. Тот вышел, но никаких комментариев так и не дал. Начальство у нас в Токмаке. Едьте, пожалуйста, туда. А приемная цена 20 сомов, да? Да. А вот поэтому у нас 16 сомов, правильно? Вы кто им будете? Однако спустя несколько минут после его ухода нам поступил звонок. Не представившись, мужчина начал грубый разговор. Что говорите, байке? Я что-то плохо слышу. Я говорю, ты что пришел снимать?
ходе разговора мужчина представился директором маслозавода Кайратом Абдулаевым. Он ответил на несколько вопросов, но встречаться со съемочной группой отказался. Сказал, что их завод принимает молоко по 20 сомов и не знает, почему в селах такие цены. Возможно, их устанавливают сами перекупщики. И вот, нам не знаю. Заплатят по 20 сом за литр. Тут уже 18-17 получается. И представьте, я 40 километров должен ехать и по 17 собрать, и здесь же обратно за ту же цену сдавать. Я же тоже что-то должен иметь. Если верить словам перекупщиков, то и они тоже работают себе в убыток. Жители сетуют на то, что в их районе образовалась монополия, которая диктует всем свои условия. Китайцы завод построили. Почему он не работает в Карабалтах? Потому что они не дают. Китайцы знают. А китайцы говорят, что им не дают открыть. Не даете вы. Это, наверное, не достает. Поэтому не работает. Говорят, нам не дают открыться. А кто не дает? Ну, говорят, что Ахсют не дает. Замдиректора Госагентства антимонопольного регулирования Кенешбай Тайлаков на это ответил, что их районные отделения еженедельно проводят проверки. И каких-либо угроз в образовании монополии пока не зарегистрировано. Региональные монополии и республиканские, да? Республиканские – это все по республике, ну, которые занимают свыше 35% это разжиженный монополь. А региональные – это на в соответствующем регионе, это Чуйской области, да, поэтому мы рассмотрим данный вопрос в рамках на территории Чуйской области. Но несмотря на все доводы госорганов, цена на данный момент такова. У крестьян молоко закупается по 16 сомов за литр, а в магазинах города цена колеблется от 40 до 70 сомов. При этом фермерам ничего не остается, как сдавать молоко по установленной цене перекупщикам. Потому как молоко – скоропортящийся продукт, и не секрет, что в селах это единственный источник дохода многих семей. Эркинбек Мырза, маселени сизге тааныштырдык. Бул боюнча өзүңүз эле билсеңиз керек. Ушул ак сүт ишканасы менен жергиликтүү калктын ортосундагы пикир келишпестик маселе чечилди бүгүнкү күндө. Негизинен бул ак сүт мындай сүт заводу менен сүт тапшырган ортосунда болгон мындай келишпестик бүгүнкү күндө сакталып турат. Себеби дегенде бүгүн сүт өндүрүү тармагында тынсыздануу менен биз айтып коюшубуз керек. Балдардын мындай түшүшү байкалып турат да. Анткени бүгүнкү күндө биздин мына республика сүт өндүрүүчүлөр баардыгыбыз мындай билип турабыз. Себеби дегенде Украинадан, Белоруссиядан жана ошол эле Польша мамлекетинен мындай арзан баада сүт мындай жана сүт продукциялары Казакстан Республикасына чейин экспортолуп биздин негизги бүгүнкү сүт мындай экспорттогон ушул Казакстан ал жакта мындай арзан баада сүт продукцияларын алган үчүн бүгүнкү күндө ушул тиги тенденция сакталып турат. Биз жакында бүт мындай сүт иштеп чыгаруучу заводдордун баардыгын мындай биргелешип чоң жыйын өткөздүк. Ошол жыйынга ушул ак сүттүн кожоюну Кайрат Абдулаев баштаган Бишкек сүт ушул флагман менен эсептелет. Ошол биригип бир 40 бир мындай сүт өндүрүүчү ишканалардын баардыгын чакырып ошол эле кезде мына Чүй өрөөндө жайгашкан сүт ассоциациясынын тиги мындай жоопкерчиликтүү адамдарын ошол эле банктын тиги жоопкерчиликтүү өкүлдөрүн бирге чакырып чоң бир жыйын өткөздүк ушул маселе боюнча. Бул убактылуу гана нерсе. Былтыр бул маалда биз 24 сомдон төмөн алган эмеспиз деген баардык өздөрүнүн ойлорун айтып, бул гана убактылуу гана нерсе деп бизди мындай эме кылды. Бирок биз мамлекеттик орган катары, бүгүн айыл чарбасынын саясатын жүргүзгөн орган катары биз ушул нерсени бул сүт өндүрүүчүлөрдүн өздөрүнө дагы мындай чоң маселе катары койдук. Алардын койгон эки нерсеси бар. Бүгүн биз экспорт жаткан Казакстан мамлекетинде ушул сүт азыктарынын арзандашы, экинчиси бүгүнкү доллардын өсүшү менен инфляциянын баягы мындай өсүп жатышы. Ошол эле кезде бүгүнкү ушул сүт сатып алып ошонун продукциясын складтарда мындай өтпөй жатышы менен булар түшүндүрүп жатышат. Ошол эле кезде бул убактылуу гана нерсе деп белгилеп өтүштү. Эркинбек мырза, бул жерде ушул сүт өндүргөн жеке ишкерлер,
Karapayım jarandar uyu karmagan, karapayım jarandar jem alış kerek, uyuna çöp alış kerek. Alarga dağın 15 som, 16 somdan alsa aktabay kalat da. Bu jaktan emi süt öndürüşçülerdün dağın kızıkçılığını karap görüşecek de. Uşul mu vaqtta bir iş jürgüzdüngüzdör bu? Негизинен сиз айткан маселе бул туура. Бүгүнкүндө ошол малды өзүнүн кармоондагы чоңдогон затраталар бар. Анын бардыгын мисалы биз тиги сүт сатып алуучу ишчилер менен да сүйлөшүп көрдүк. Бирок рынок шартында бүгүнкүндө ошол баанын бүгүнкүндө токтолуп турушу ошол сүт саткан биздин дыйкан фермерлердин да бардыгын тынчсыздандырып турат. Биз бүгүнкүндө мындай биргеликте иш алып баруу максатында ушундай бир чоң жыйын өткөздүк. Ошол эле кезде бүгүн министрлик тарабынан мына бажы биримдигине кирүүнүн алдында сүт тармагын өркүндөтүү деген чоң бир концепцияны иштеп чыгып, жакында мына апрелде өкмөттүн заседаниясында бул маселени да талкуулайбыз. Бүгүнкүндөгү бул ушул болгон көрүнүш бул бардыгыбызды мындай тынчсыздандырат. Ошол эле кезде сүт сатып алуучу заводдордун ушул баанын төмөндөтпөсү боюнча дагы биз иш чараларды жүргүзүп жатабыз. Бул жерде ушул ак сүт ишканасы менен гана ушундай маселе жаралып атабы же башка ишканалар менен да ушундай пикир келишпестик окуялар барбы? Бүгүнкүндө ошо чүй боорундагы кайра иштетүү сүттү кайра иштетүү ишканалардын көпчүлүгүндө ушундай баанын төмөн болушу байкалып турат. Себеби дегенде сиздер билесиздер, республика боюнча бир 44 чоң жана орто сүт өндүрүүчү сүт кайра иштетүү ишканалар бар. Ошол 44 ишкананын 7 гана ишканасында бүгүнкү күндө Казакстанга экспорттогу сүт асыл экспорттогу уруксат берилген. Ушул заводдордун бардык 90% бардыгында сүттү сатып алуунун баанын чүрүшү байкалып турат. А бирок сатыктагы сүттөрдүн баасы арзандаган жок да анда. Мурдакы бойдон эле кымбаттаса кымбаттап атат, бирок арзандаган жок. Негизинен бул нерсени биз мындай чоң талкууга алдык. Себеби дегенде бүгүнкү мындай соода түйүндөрүндө сатылып аткан сүт азыктарынын баасы төмөндөгөн жок. Бирок ошол эле кезде ошол упаковкага кеткен тиги чыгымдар, мисалы анын көбүн булар сырттан сатып алат. Ошого кеткен чыгымдардын көпчүлүгүн ушул баанын доллардын өсүшү менен булар түшүндүрүп, сүт азыктары кымбаттагы менен ошонун тар упаковкасынын сатып алышы кымбаттап деп бүгүнкү тиги соода түйүндөрүндөгү баанын сатылып турушу менен түшүндүрүп жатышат. Эркинбек мырза, түз байланышта деле көрүшүбүз бар экен. Суроосун угуп алсак, анан маек өзү улантабыз. Өзүңүздү тааныштырып, сурооңузду берсеңиз болот. Угуп атабыз. У нас без молокону сдавать кылабыз, 15 сомнан сдавать кылабыз. А че, 15 сомнан без сдавать кылабыз биятта, а? Телевизордан айтканбыз, 20 сомнан тиятта аласыз. Кандай мы в селе Краснорежка живем, Исакапинский район. Разве так можно делать, байкешка? Рахмат. Рахмат сурооңузга. Мына экинчи үйдүн экинчи тарабынан да ушундай маселелер көтөрүлүп атат, 15 сомдон тапшырабыз деп. Анда биздин ошол сүт өндүрүүчүлөрдүн кызыкчылыгын кантип коргойбуз? Же биз ишкерлердин кызыкчылыгын коргошубуз керекпи? Негизинен бул сүт өндүрүүчүлөрдүн жанагы сүттү кайра иштетүүчү ишканалардын кызыкчылыгын сөз эки тараптан колдошубуз керек. Негизинен сүт ушул мындай тармагында ушул өндүрүштө иштеген ишканалардын бул өздөрү түздөн түз элден сатып алуусу алар жок. Алар бардыгы ушул ортодо турган баягы заготовительдер, сборщиктер деп коет. Ошол аркылуу муну булар сатып алышат. Бүгүнкү күндө заводдордун эң жогорку баасы 20 сом, эң төмөнкү баасы 18 сом. Бирок элден сатып алган баасы 15 сом, 16 сомдон болуп жатат. Бул ортодогу баягы заготовитель, сборщиктердин өздөрүнүн кеткен чыгымдарын ошол 2 сом 3 сом менен түшүндүрүп жатышат. Ошол эле кезде биз ушул алаканы мамилени түздөн түз кылыш үчүн бүгүнкүндө ушул пажи биримдигине кирерде сүт мындай тармагын өркүндөтүү деген концепцияны иштеп чыгып министрлик жакында бул темага дагы кечиресиз, бул темага дагы токтолобуз. Негизинен азыр биз ушул сүт өндүрүүчүлөр менен сүттү кайра иштетүүчүлөрдүн ортосундагы маселени чечип алалы. Негизинен мамлекет болгондон кийин кандайдыр бир баа болобу? Сүттүн литрин ушунчадан алышыңар керек,
ушунчадан сатышыңар керек деген. Конкреттүү баа кое аласыздар бы? Негизинен конкреттүү бааны биз министрлик тарабынан кое албайбыз. Себеп дегенде бул рынок бааны коет, рынок шартында. Себеп дегенде эгерде потребность жакшы болгон болсо, былтыр мына ошол сүт кайра иштетүү ишканалар даже айтат бизге сүт жетпей деле калды. Мына жайында да жетпей калган дейт да, себеп жайында сүттүн көлөмү көп болот. Бүгүнкү ошол рынок шартында Казакстан өзүнүн экспорттоо маселеси бир аз артка тартылганына байланыштуу бүгүн сүттү сатып алуу кайра иштетүү ишканаларында абал ошол складтарга иштеген үчүн булар ишканалар мындай бааны ошол бүгүнкү убактылуу гана нерсе деп кармап турат. Ал эми баягы сөздү айтып кеттим, концепциянын негизги максаты ушул сүт өндүрүүчү жана сүттү кайра иштетүүчү тиги заводдун ортосундагы алаканы мамилени мындай бүгүнкү рынок шартына байланыштырып кылып атабыз биз. Критерий иштеп чыгып атабыз. Себеп дегенде сүттү кайра сүттү ушул тапшырылган ушул бүгүнкү шартта дагы мындай цивилизациялык мындай мамиле деген жоктугу бүгүн көрүнүп турат. Сүттү мындай тиги тапшыргандар мындай анын мындай майлуулугун эч кандай көңүл бурбай, сапатына көңүл бурбай башка бир мындай сууну аралаштырып, башка бир аралаштырып деген мындай чоң маселелер турат. Ошондогу мамилени түзөш үчүн биз критерийлерди бир сыйра карап чыгып, ушул концепцияда дагы мындай иштеп чыгып, бүгүнкү күндө биз сайтта жайгаштырып, общественное обсуждение койгонбуз. Рахмат, аз дагы түз байланышта тил көрүшүбүз бар экен, суроосун угуп алсак. Саламатсызбы, өзүңүздү тааныштырып, сурооңузду берсеңиз болот. Угуп атабыз сизди. Саламатчылык, мен Дамир. Мындай да биякта айтып атпайбы, эме орто жерден перекуштер алып сатып атышат депчи. Мисалы үчүн ошол перекуштерге биз государство жумуш берсе, перекуштер алма эмес да, сүт өзүлөрү өндүргөн, өзүлөрү эметкендер келтирип любой айылга, любой жерге барып туруп өзүлөрү барып принимать өзүлөрү алып кетсе болот, туурабы? Мисалы үчүн Бишкек сүт болобу, кайсы эме болот, ошолор өзүлөрү келип айылдан бүт баарын договор түшүп туруп доставка өзүлөрү алып кетсе болот. Аны мисалы үчүн доставка кылганда, мисалы үчүн айыл эмесин бербейт да, айылдагылардын ортосунда келип алып кеткен жана перекуштер алардагы жумуш жоктугунан орто жерден пайда көрүп атышат да. Рахмат. Рахмат. Чындыгында биз базар шарты деп туруп баарыны ээн койгондой болуп калдык. Бир жагынанчы, экинчи жагынан алганда эл өзүн өзү иш менен камсыз кылып атат. Бирөө сүт өндүрүп атат, экинчиси андан алып заводко алып барып сатып атат. Ушул нерсени жанагындай концепцияңыздарга киргизип туруп сүт өндүрүүчүлөр менен сүттү кайра иштеткендердин ортосунда тыгыз мамилени түз байланышты уюштурса болбойт беле? Эмнеге мына теле көрүшүбүз айтканда эмнеге перекупщиктер алып сатарлар алып пайдасын көрүш керек? Эмнеге ошол завод өзү келип туруп алып кетпейт? Ошондо деген ортодогу 200 сом деле бир жагынан алганда сүт өндүрүүчүлөргө, мүмкүн сүттү кайра иштетүүчүлөргө калмак да. Мен негизинен бул перекупщиктер ортодо чоң бир мындай ишти жасап жатканыге мен мындай ал ойго кошула албайм. Анткени деген бул бүгүнкү сүттү калктан алып сүт өндүрүүчү ишканага тапшырып аткандар бул ошол ишкананын өзүнүн адамдары. Ошол мыйзамдуу жолго болуш үчүн биз ошол ортосундагы баягы мамилени биз мындай түзөп жатабыз деген себеби ошол мындай бир адам өзү эле мындай сатып алып элден сатып алып мисалы 15 сомдон 20 сомдон барып тапшырганга биз мындай каршы турабыз, что бул цивилизованный болуш керек. Ошол ортодо турган адам бул заводдун гана адамы болуш керек. Ошол эле кезде ал мыйзамдуу түрдө патент менен иштеп ветеринардык бүт мындай ыкмаларды сактаган өзүнүн санитардык мындай көлүгү бар адамды ошол ортодо мындай заводдун адамы гана болсун деген ой менен биз ушул ишти аткарып жатабыз. Рахмат. Дагы бир теле көрүшүбүз байланышта экен, суроосун угуп алсак. Саламатсызбы, өзүңүздү тааныштырып сурооңузду берсеңиз болот. Алло, саламатсыздарбы? Саламатсызбы. Саламатсыздарбы? Угуп атабыз, айта бериңиз. Мен Сокоздон келген өкүлгө айтайын да, бул качанга чейин мен Сокоз карапайым элдерди албайсыңар? Мындай доомат айтканыңызга эмне себеп болду? Белоруссия, Россиядан келген, аяктан келген сүттөрдү токтотпойсуңарбы? Рахмат. Рахмат. Чындыгында биздин баягы сүттү кайра иштеткен ишканалар сүттүн бардык түрүн эле
çıkarıp atat da durabı. Sütten jasalgan bardık produksiyonu çıkarıp atat. A çındığında emnege biz bayağı import olgan tavarlardı sanın kıskartıp durup jergiliktüü tavarlarga artıkçılık berbeyiz. Negizinden respublika boyunca biz 1,445,000 litre bultırı süt öndürgönbüz. Şol produksiyonu istep çıkarganda biz 4,205,000,000 somduk tavar çıkargamız. Anın 25,1 tonnasını biz eksporttagamız. Eksporttoga bugün bizim мындай чамабыз бир аз азыгына байланыштуу себеп дегенде билесиздер. Бүгүнкү күндө сүт азыктарын тиги экспорттоого бизде чек коюлган. Бул Казакстандын буферный зонасынан башка биз башка жакка бүгүнкү күндө экспорт албайбыз. Ошондо кезде дагы ушу бүгүн өндүрүп жаткан биз 7 сүт ишканасы экспорттоп бүгүнкү күндө биздин мындай потенциалыбызды бир аз болсо дагы кармап турат. Ошол эле кезде башка Россиядан Ошоле Белоруссиядан башка бир мамлекеттерден Украинадан биз сүт азыктарын мисалы бизге импорт азайды. Биз өзүбүздүн сүт азыктары менен республиканы бүт камсыз кылып туруп экспорттоого мындай потенциалыбыз бар. Мына бажы биримдигине мына май айынан кирип калсак, бүгүнкү күндө сүт өндүрүүчү ишканалардын бардыгы өздөрү мындай реестр киргенге даярданып, ошону экспорттоого дагы Biz мындай республика мындай сүт өндүрүүчү ишканалар бардыгы катуу даярданып жатабыз чогуу. Мына өзүңүз айттыңыз, Кыргызстан боюнча сүттү кайра иштеткен 44 чукул ишкана бар деп, э? Анын 7-өсү гана баягы Казакстанга экспорттоого баягы лицензия алды, баягы уруксат алды. Дээрлик 35'ten көбү бүгүнкү күндө экспорттой албайт. Демек алардын сапаты эл аралык талаптарга жооп бербейт экен да, туурабы? Ошону түшүнсөк болобу? Жок, негизинен бүгүнкү күндө мындай биздин ишканалардын көпчүлүгү мындай эл аралык стандарттар боюнча иштөөгө аракет жасап жатат. Мына бизге Жок, негизи алардын ошондой лицензиясы жок да экспорттогонго. Уруксат алып кагаз ала элек да алар. Алар бардыгы ошол өткөн, өткөн, бирок Ошо 7 гана ишканага бүгүнкү күндө артыкчылык берип, ошолор гана экспорттоого уруксат алышкан. Бирок биз май айынан бүт бардык ишканалар ушул бажы биримдигинин реестрине кирип, өзүнүн сүт азыктарын экспорттоого мүмкүнчүлүк алат. Калган ишканалар эмнеге экспорттой албай жатат деген суроого жооп алынды. Бүгүнкү күндө биз мындай негизинен мисалы эт азыктарын экспорттоого жок, сүт азыктары боюнча жок, мисалы айтам да, эч кандай мүмкүнчүлүк жок, бирок сүт азыктары боюнча ушул 7 гана ишканага артыкчылык берип мындай экспорттоп жатат. Мен айтканда баягы бүт шарттарды аткарсак, ушу ишканалар менен чогуу калгандары эмнеге экспорттой албай жатат товарларын? Экспорттоого алардын бүгүнкү күндө мындай даярдыгы болуп жатат. Буга чейин алардын даярдыгы болгон эмес. Демек алардын баягы эл аралык талаптарга жооп бербеген товарлары чыгып жатат, туурабы? Аны Кыргызстандын калкына сатып атабыз. Ошону түшүнсөк болот да. Анткени кошуна Казакстан албай жатат алардын продукциясын. Алыска барбай эле. Жок, негизинен бул сүт мындай өндүрүүчү ишканалардын бардыгын инспекция тиги чогуу текшерген Казакстан, Россия, Беларусь болуп туруп, ушул гана азыркы мен санап өткөн 7 гана ишкана ушундан өткөн, бирок башка заводдор чыгарган продукция бул талаптарга жооп бербейт деген бул туура эмес. Талаптарга жооп берет. Бирок булар бүгүнкү биздин Кыргызстан ичиндеги рынокту сүт азыктар менен камсыздоо сактап турат. Бир кезде ошол сүт багытындагы уйларды көбөйтүү жакшы жолго коюлду эле. Азыркы багыттагы азыркы шартта чындыгында Кыргызстандагы баягы сүт өндүргөндөрдүн дээрлик 98%ын карапайым адамдардын сүттөрүн деп койсок болот, уйлардын сүттөрү, туурабы? А калган 2% баягы фермерлик чарбалардын уйларындагы сүттөр. А эмнеге биз бүгүнкү күндө ошол сүт багытындагы уйларды жайылтуу, элге берүү аракетин көрбөйбүз? Же ушундай аракет жүрүп жатабы? Мамлекеттик программа барбы ушул багытта? Негизинен сиз туура айттыңыз, мисалы республика боюнча 1,404,000 ашуун ири мүйүз мал бар, анын 748,000 бул сүт багытындагы малдар болуп саналат. Продуктивдүүн айтсак, бүгүнкү күндө сүттүн да бериши бул бир уйдан биз 2,5 гана тонна алып жатабыз. Бул деген союз аралыгында кыйла төмөн.
Kaçağa tümün? Misalı sayız olanda biz 8 bin, 9 bin, 10 bin tonla bir uydan. Bir uydan. Abdurgönümüz bugün günde misalı Gallancan'ın misalı, Çetölkön'ün misalı biz misal kalsak Gallancan'ın özünde en köp süt periçi uylar var. 14 tonla çeyin bir uy berilat. Bir oş onun biz produktivlikleri günden dayı arttırı maksatında bugün günde Ayl Çarbacan'ın Milarası bizi tarafından bir top işler. Emne işler cürdü? Biz oşol punkt misal iskusun asimini deyip koyduk. Oşol uylardı süttülügü canan süttün oşu maylugu canan jakşı bir işlerdi cürgü cürdü tutavuz. Büt Respublika boyunca oşol punkt iskusun asimini deyip oşolarda açıp oşol süt bağıtındaki uylardın bakı sütünün coğurlaşı boyunca dağı işler cürdü tutavuz. Ушунда канча ишкана бар? Ошо баягы асыл тукум сүт багытындагы уйларды көбөйтүү багытында иштеп аткан, баягы уруктандыруу багытында иштеп аткан. Негизинен бизде баары жеке менчик колдобу. Негизинен бизде мына өзүбүздүн министрдин алдында Гастартын селекционный племенной центр бар. Анын алдында Гастартын учурунда Элита деген өзүнүн чоң бир ишкана бар. Ал ошо Элита тарабынан бүт мына ушул продуктивдүү и племенной животноводство иштеримдей жүргүп жатат. Анан ар бир районго, өкмөттөргө биз ошол пункттарды, ошол 360 пунктту таркатып, бүгүнкү күндө ошол сүт багытындагы уйлардагы абалын жакшыртуу боюнча практикалык иш-чаралар жүрүп жатат. Жакында эле мал санагы жүрдү. Кыргызстан боюнча ошондо ушундай асыл тукум малдардын башын саноого мүмкүнчүлүк болду же андай болгон жокпу? Негизинен ушул асыл тукум мындай малдардын башын саноо боюнча иштер бүгүн дагы жүрүп жатат. Ал жактан чын айтканда дагы чоң проблемалар көп. Биз ошол ишти колго алуу максатында бүгүнкү күндө мындай министрдин алдында баягы мен айткан департамент аркылуу ошол баягы элит аркылуу иштерди алдыга жылууга аракет жасап жатабыз. Кыргызстан экологиялык таза айыл чарба зонасы катары жарыяланыш керек. Бул багытты бренд кылууга реалдуу мүмкүнчүлүгүбүз бар деп экономика министри Темир Сариев айтты эле. Чындыгында Кыргызстанда өндүрүлгөн айыл чарба продукциялары таза деп айтылып келет. Тилекке каршы баягы айрым бир мал алаңдарынан улам ушул эт сүт багытындагы малдарыбыздын продукцияларын экспорттоо кишине баягы тоскоолдукка учурап калды. А бүгүнкү күндө бажы биримдигинин инспекторлору Кыргызстанга келип бул багытта иш жүргүзүп жатышат да. Кайсыл продукциялары сапаттуу, кандай продукцияларды экспорттогонго мүмкүнчүлүгү бар деген сыяктуучу. Ушул багытта ушул инспекторлор менен сиздер тыгыз иштештиңиздер да. Ишинин жыйынтыгы кандай болду? Негизинен сиз айтканда мына бажы биримдигине кирүү алкагында мисалы чоң иштер болуп жатат. Силер билесиздер мисалы Евразиялык экономикалык комиссия Казакстан, Россия, Беларусь, Армения менен чогулуп келип, бүгүн биздин эң негизги көйгөй болгон бул ветеринардык жана фитосанитарлык лабораториялардын бүгүнкү абалы менен таанышып, ошол май айында бажы контроль менен чогуу мындай ветеринардык жана фитосанитардык контроль алынышы боюнча биздин жүрүп жаткан иштерди көрдү. Бүгүнкү күндө биздин ветеринардык жана фитосанитарлык лабораториялар 80% даяр. Мындай кудай буйурса Россия мамлекети менен биз техникалык жактан мындай макулдашууга кол коюлдан баштап бүгүнкү күндө ошол лабораторияларды мындай оборудование менен мындай до оснащения деп коет, ошолорду толуктоо максатында биз ошол иштерди баардыгын бүтүрсөк биз эл аралык аккредитациядан өткөн сертификатасы жарактуу лабораторияларга ээ болобуз деген чоң үмүт менен бүгүн ошо министрлик, экономика министрлиги менен башка бир министрлер менен чогуу иш чараларды жүргүзүп жатабыз. Жана сиз айткан экологиялык таза продукты менен биздин Кыргызстан бажы биримдигинин рыногу чыкканга даяр болот. Эркинбек мырза, келип бергениңиз үчүн рахмат. Жарым сааттык мүнөтүбүз өтүп кетти. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн сүт азыктарын өндүрүү, аны кайра иштетүү, экспорттоо темасында сөз кылдык. Көрсөтүүнүн коногу айыл чарба жана мелиорация министринин орун басары Эркинбек Чодуев болду. Көрсөтүүнү мен Кылычбек Мурзалиев алып бардым. Амандыкта жолугалы.